Ошо тааныккан балдар тарбиялап чыгарган чек болбосун. Мындан ары дагы ушундай ушу жаш балдарды тарбиялап чыгара бергиле. И балдар чыгармачылык үйүнөн дагы жакшы жакшы ушу окуучулар чыгара берсин. Ошонун аркасынан биз мектепте кубанып жүрө берели. Рахмат. Аны айтканда унутуп кеттим, ошо деңгээлди сактап калышыбыз керек да. Мына дүйнөнүн чемпиону, Азиянын чемпиону деген деңгээлди шаарда сактап калышыбыз керек. Эжеке аябай байланышып. Мен мындайга кирип кетем да ичинде. Танцуют все дебейсизби? Эмне тилейм, мен деле ошо агайдын сөзүнө кошулам. Сиздерге рахмат, ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Ушу Каныбек укам мындан дагы өнүгүп, Таш көмүрдүн атын чыгарып, Кыргызстандын атын чыгарып, желегин көтөрүп жүрө укам. Рахмат сага, эң ыраазычылык билдирем да сага. Мындай эме жетишкен жок да. Мен Каныбек телевизордон көрсөм, биздин Каныбек да деп сүйүнөм. Ошон үчүн баягы балдар да канчалык эме кылсак, балдар ошого өнүгөт. Балдардын тилин билишибиз керек, мактоо сүйдү. Анан ошо баарыңыздар ийгилик, үй бүлөңүздөр менен жаңы жыл жакшы өтсүн. Эртең семинарга келебиз, дагы сүйлөшөбүз. Спорт бул жакшы нерсе да. Ошо баарыңыздарга рахмат. Рахмат. Ошо да. А сиз жазсаңыз баары келет да. Ой, жок, өзүңүзчү коллектив. Жок, бул жерде коллектив эмес, өзүбүзчө. Биз пешенетер менен только бирөө үчүн иштейбиз, эл үчүн. Азыр уктум, турабыз, чогуу турабыз. Агай, 5 жыл толуптур, сүйлөшүп баардыгы. Чыгабыз. Ушу общий үчүн болгон да. Ошо азыр Каныбектин негизинде ушул кол күрөш болуп атыр. Кол күрөштүн негизинде биз келип мына чогулуп отурабыз, Таш көмүр шаарынын физкультурниктери. Кудай кааласа, мындай мелдештерден көп көп боло берсин. Мындай эми спортчулар арасында, мугалимдер арасында жакында башталат, кышкы спартакиадалар башталат. Ошого да ушундай болуп, ынтымактуу болуп, колдон келишинче аракет кылып ойногонго жетишели. Ар бирибизге ден соолук, ийгилик болсун. Ошо, дагы башка эмне дейм? Каныбекке чоң рахмат, ушундай кыздарды өстүрүп атасың, атын чыгарып атасың. Дагы бул чек болбосун, мындан ары дагы башка балдар, башка окуучулар да чыга берсин, ийгиликтерге жетише бергиле дайыма. Ошо баардыгыңарга ден соолук. Кудай кааласа, эми жакында спартакиадаларда жолугушалы баарыбыз, окуучулардын баарын алып келели, анан мугалимдердики баарыбыз ойноп катышып кетели. Ошо, ийгилик. Айтканыңыз келсин. Астыр эжеке, бул менен мына азыр айтмакчы, бул жумуш жакшы жыл менен башталып атат. Себеп дегенде, мына ушу балдар чыгармачылык үйү уюштуруп атканда 2 күндөн бери мына ушундай мелдештердин үстүндө жүрүп атабыз. Сиздерге ийгилик, дайыма ушинтип ушул сиздердин колдооңуздар менен биз дагы мына мектептер бири бирибиз менен биригип, бат бат көрүшүп туруп атабыз да. Эми Каныбектин ушул иш чараны уюштуруп аткан, рахмат. Кудайым ушул ден соолук берсин, ушул дайыма Кыргызстандын желегин дүйнө жүзүнө таанытып, ушундай деңгээлде жүрө берели. Бул чек болбосун, Кудайым буюрса, мындан ары да дайыма ийгиликтер боло берсин. Эми ушул жаңы жылыбыз мындан дагы жакшы, башка ушул кол күрөш эле эмес, башка дагы бизге жакшы бир ийгиликтерди алып келген жылдардан болсун дейбиз. Химия мугалими, баламды ээрчитип келдим. Биздин баары химиктерде да. Сиздин жана көрсөткөн слайд шоуңуздан эле көрүп атабыз, сиз бул Таш көмүргө эмес, бул Кыргызстандын тарыхына из калтырып атыпсыз. Мындан дагы балдарга стимул берип, мындан дагы өркүндөтө бериң. Ишиңизге ийгилик каалайм. Рахмат, рахмат сиздерге. Золотой медаль алган эмелер. Улан агай экөөбүз келдик, үчөөбүз Ахмедкенин колдоосу менен. Эми бизде өзү мурунтадан келип катышып аткан үчүн эме кыздарыбыздан эме кылды, ийгиликти багындырышты бүгүн. Бул эмеси ушу Каныбек агайдын эмеси да, мээнети деп айтат. Каныбек агай, ийгилик, ийгилик. Ошо Нурлан агай да бокс боюнча да жактан эме болуп атат. Нурлан агайды да куттап коеюн, бокс боюнча орун алып келишиптир. Кечээ телевизордон көрдүңүздөр болушуңуздар керек. Мен көрүп сүйүндүм. Ошо чогуу иштеген агай эме болду. Ийгиликтер жакшы эле болду. Жакшы, рахмат. Биздин Супой эжеке чебер колдор оригами илимин. Кесиптешибиз Каныбек иш чара өтүп атат, ушундай уюштуруп эме кылганына рахмат. Мындан ары да ийгиликтерди каалайм баарыңарга. Ошол жакшылыктар алып келсин. Сагын. Эртең сүйлөтөм да. Эмеси менен мына баардыгыбыз чогулуп атабыз. Мына балдар эле майрам да, бул эң жакшы эмени эжекелер үчүн, эжекелер эме Каныбекке ыраазычылык, жакшы нерсе булчу. Ушундай нерсе тез өтүп турса. Балдарга да жакшы болот, көп нерсе баягы ден соолукка пайда деген спорт жагынан. Анан баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик, дайыма ынтымакта болойлу. Мына эжекебиз азыр ушу именно мектептер боюнча спорттун директору да. Эртең жакшы ойлор бар мектеп боюнча. Но биз эме кылып атпайбызбы, азыр спартакиада болуп, мисалы, азыр келечек болуп калган. Ошо келечекке мына кол күрөштү кошобуз, аракет кылып атабыз да. Спорттун көп түрүн кошконго аракет кылып атабыз. Азыр эжеке менен эметип туруп, бияка бюджетке киребиз. Кудай кааласа, баягы ар биринин мээнети бар да. Биринчи место алыш деле өтө кыйын балдарга дагы. Мына эжекелер суббота иш күн болбосо дагы, мына мен, Айсулуу эжеке, мына физруктардын көбүн өзүбүз иштеп жүрөбүз го. Дем алыш күнгө карабай, ушу кой деп алып келип атат да. Бияка алып келсе бияка, бияка келсе бияка. Ошон үчүн баягы азыр аракет кылып атабыз мына эжеке менен. Азыр мээнет, ар бир эменин мээнети акталыш керек да. Ошого азыр бюджетке кирип эле калса, баардык жеңүүчүлөргө, эмелерге жакшы приздер болот да, эжеке. Анан ошо ийгилик. Эртең, кудай кааласа, мына дагы чогулсак, физруктар дагы ушул жөнүндө талкуулайбыз. Баарыңыздарга рахмат эмеңди колдоп келгениңиздерге. Рахмат. Кара, кайнеге.